Ала Тоо 24 каналында «Иш илгери» программасын улантабыз. Студияда Амантур Төрөбаев. Кутман күнүңүздөр менен! Өкмөт 100 000 сомго чейинки кредити барлардын үстөк пайызын төлөп берет. Ошондой эле 100 000 сомго чейинки кредити бар адамдарды 3 айлык мөөнөткө насыя пайыздарын төлөөдөн бошотту. Ал эми бул тийиштүү токтомго 13-ноябрда кол коюлган. Кыргызстан банктарынан 2020-жылдын 1-октябрына чейин 100 000 сомго чейин суммада насыя алгандар 2020-жылдын декабрь айынан тарта, ал эми ушул жылдын январь, февраль айлары үчүн кошумча пайыздык төлөмдөрдөн бошотулат. Бул жеңилдиктер кандай адамдарга берилет? Алдыңкы көзөмөлдөрдө кеп кылабыз. «Иш илгери» программасында Финансы министрлигинин бюджеттик кредиттерди башкаруу мамлекеттик агенттигинин насыялоо бөлүмүнүн башчысы Кылыч Асеков жана Улуттук банктын расмий өкүлү Аида Карабаева студиябызда. Кутман күнүңүздөр менен, студиябызга кош келиңиздер! Айтып өтсөңүздөр, ушул 100 000 сомго чейинки насыясы бар адамдардын кандай сиздерге кайрылса болот? Мүмкүн, ошол банктерге кайрылыш керекпи? Жол жоболорун айтсаңыз. Негизи жана сиз айткан токтомго ылайык, ушу 2020-жылдын 1-октябрына чейин алынган кредиттер 100 000 сомго чейин, ошолордун үстөк пайыздары мамлекет тарабынан баягы төлөнүп берилет да. Башкача айтканда, ошо токтом 13-ноябрда чыккандан баштап Улуттук банк тарабынан иштеле турган жумуштар жасап келатабыз. Бул коммерциялык банктарга көрсөтмө берилген, атайын баардык ошол критерийлерге дал келген займчыларга баягы билдирүү бериш керек эле да. Баардыгына тең ушу сиздердин кредитиңер, мисалы деген, 100 000 сомго чейин болсо, ошондой эле 2020-жылдын 1-октябрына чейин болсо, ошо декабрь айында 2020-жылдын жана ошондой эле 2020-жылдын январь, февраль айларында төлөй турган үстөк пайызыңар төлөнбөйт деген билдирүү берилиши керек болчу. Андан тышкары, 5-декабрга чейин баардык жарандар, ушундай баягы критерийге туура келген жарандар арызы менен ошо кредит алган финансы кредиттик уюм болобу же болбосо коммерциялык банк болобу, ошол жака кайрылышы керек эле да. Кайрылган жана ошондой эле биз дагы ушундай көрсөтмө бергенбиз коммерциялык банктарга, жарандар менен тыгыз иш алып барып, ошондой билдирүү бериңиздер деп. Бүгүнкү күндө биз Улуттук банкка реестр келип түштү, анткени баягы 28-декабрга чейин бизге жанагындай реестр берилиши керек эле да. Бул жерде айтып кетчү нерсе, жанагындай эле катар кредит деп коебуз го, орусча айтканда параллельный кредит. Эгерде жарандын бир нече кредити болсо, мисалы, бир кредитти коммерциялык банктан алган болсо, эки кредитти баягы кандайдыр бир микрофинансылык уюмдан алган болсо, бир гана кредити боюнча жанагындай үстөк пайызы мамлекет тарабынан төлөнүп берилет да. Ошон үчүн жаран өзү тандаш керек да, кайсы кредит боюнча, башкача айтканда, кайсы финансы кредиттик уюмдан алынган кредит боюнча үстөк пайыз алгым келет. Өзүнүн баягы каалоосу менен тандалган кредит боюнча ошол финанс кредиттик уюмга өзүнүн баягы арызын жазыш керек да. Ошол эле учурда биз дагы кайра баягы реестрлерди алып атабыз да. Мисалы деген, бир банк, мисалы, билбеши мүмкүн ал жарандын дагы бир башка кредиттик уюмдан алган кредити бар экенин. Ошондуктан бизге келип түшкөн баардык маалыматты биз санап көрүп атабыз, карап атабыз да, текшерип. Анткени токтомго ылайык, жана мен жогоруда айткандай, бир гана кредит боюнча үстөк пайызы төлөнүшү мүмкүн. Ошондуктан азыркы учурда ушундай текшерүүлөр болуп атат. Бизге келген маалыматты баарын тастыктап туруп, реестрин биз ушу январдын 13үнө чейин Каржы министрлигине беришибиз керек да. Бул дагы баягы текшерүүдө. Ошон үчүн мен дагы азыр коммерциялык банктар менен тыгыз иш алып барып атабыз. Көптөгөн жарандар ошо кандайдыр бир себептер менен ошо арызы менен кайрылбай калган күндөрү да болуп атат да. Бирок ошого карабай, 5-декабрга чейин мурун мөөнөт коюлган да. Эгерде жарандар бир кандайдыр бир баягы себеп менен билбей калыппы же унутуп калыппы, же болбосо алыс жакта болуп калып билбей калган болсо, азыркыга чейин дагы берсе болот. Анткени биз коммерциялык банктарга ушундай көрсөтмө бергенбиз да. Эгерде баягы банктар дагы өздөрүнүн баягы кардарларынын кредиттерин карайт да, арызы болбогон күнү дагы реестрге азыр кошуңуздар. Бирок ошол эле учурда ошо жарандарга билдирип туруш керек да. Бирок айтып атпаймынбы, кээ бир жарандар кандайдыр бир себептер менен бүгүнкү күнгө чейин арыздарын бербеген учурлар дагы болуп атат. Кездешет э? Кездешип атат да. Бул дагы жанагындай баягы Каржы министрлиги бере турган процессти дагы мындай токтотуп атат да. Кылыч Асекович, мынакей, ушул Финансы министрлигине дагы бир топ милдеттенмелер берилиптир. Кандай милдеттенмелер ушул аткарылып атат азыркы тапта? Токтом боюнча Финансы министрлиги, Улуттук банк тарабынан берилген реестр, финансылык кредиттик уюмдардын реестрин бериш керек эле. Декабрдын башында Улуттук банк тарабынан бизге финансылык кредиттик уюмдардын реестри толугу менен өткөзүлүп берилген. Ошол берилген реестрге карата Кыргыз Республикасынын Финансы министрлиги азыркы маалда 200дөн ашык финансылык кредиттик уюмдар менен тиешелүү келишимдерди түзүп бүттүк. Азыркы маалда мына буга чейин Улуттук банктын өкүлү айтып кеткендей, ушу январдын ичинде бизге азыр эми баягы заемчылардын толук реестри, финансылык кредиттик уюмдардын түзүп берген реестри бизге келип түшсө, ошол январь айында биз субсидияларды финансылык кредиттик уюмдарга төлөй баштайбыз. Биз ошо түзүлүп аткан келишимдерде толугунан көргөзүп берип атабыз. Биздин жарандардын ордуна, жарандар ошо декабрь, январь, февраль айлары, 3 ай бою болгону гана кредиттик келишим негизинде негизги гана суммаларды төлөшөт. Пайыздары боюнча төлөмдөрдү жарандардын ордуна Финансы министрлиги төлөп берет деп келишимде биз өзүбүзгө мойнубузга алып атабыз. Ошол декабрь айында жарандардын төлөй турган пайыздык суммаларын биз январь айынын бир 20ларына чейин төлөп беребиз деген биз ошо келишимде так көргөзгөнбүз. Азыр ушул убакка чейин, мисалы, Улуттук банктан сиздерге канча кайрылуу түштү? Ушунча жалпы канча адамдыкын төлөп бересиздер? Бул токтомду жаңыдан иштей баштаганда ошо Улуттук банк, Финансы министрлиги, Экономика министрлиги болуп атайын бир топ түзүлүп, ошо жумушту жаңыдан баштап атканда, эми бул баягы болжол менен деп баягы башында башталып калды. 673 миңден ашык кредит деп эсептелип аткан. Бул 673 миң кредитти боюнча баягы пайыздарын Финансы министрлиги жаап бериш үчүн бул 1 миллиард 253 миллион сом сарпталат экен. Бул акча толугу менен азыр табылган, республикалык бюджетке киргизилип, кудай буюрса, январь айынан баштап толук кандуу төлөй баштайбыз. Аида Мырзакуловна, мынакей ушул 13-ноябрдан баштап токтом чыккан. Ал эми сиздер баардык банктарга ушул 13-ноябрдан баштап эле маалыматтарды расмий тараттыңыздарбы? Анан кийин айтып калдыңыз, ушул 13-февралга чейин убакыты барбы ушул кайта сиздерге жетишпей калган арыздарын берип? Чындыгында 13-ноябрдан бери көптөгөн жумуштар жасалды. Бүгүнкү күндө жана Каржы министрлигинин өкүлү айтып кеткендей, чындыгында башында ошо 673 миң жарандын кредити баягындай жана үстөк пайызы төлөнүп берет деген маалымат болгон. Азыр кайра кайра текшерилип, баягы бул сан дагы азайышы мүмкүн. Бүгүнкү күндө жанагы жогоруда айтпадымбы, эгерде 5-январга, ой, декабрга чейин жарандар кандайдыр бир арыздарын бере албай калган күн болсо, кайрылса болот. Бул Улуттук банкка эмес, ошо кредит алган финанс кредиттик уюмуна, коммерциялык банктар болобу же болбосо жанагындай банктык эмес финанс кредиттик уюмдар болобу, микрофинанстык уюмдар же болбосо кредиттик союздар. Мына бул Каржы министрлигинин өкүлү айткандай, 240тан ашык финанс кредиттик уюмдар менен атайын келишим түзүлгөн да. Бул эмне дегенди билдирет? Бул ошо келишим түзүлгөн финанс кредиттик уюмдардын кардарларынын үстөк пайыздары өкмөт тарабынан төлөнүп берилет деген маалымат да. Ал эми мыйзам бузуулар аныктала турган болсо, мисалы, кээ бир ушул микрокредиттик компаниялар ошол жарандардын арыздарын албай, бизде маалымат жок же болбосо дагы бир жүйөлүү себептерди айта турган болсо, кандай кылса болот, чара көрүлөбү? Албетте, чара көрүлөт. Ошо жана атайын алгоритм иштелип чыккан да. Ошо 7-декабрда биз баардык коммерциялык банктарга, анткени бул алгоритм ошо Каржы министрлиги менен бирдикте толугу менен иштелип чыккан. Башкача бул тартиби да, кандай тартипте, кандай учурда, кайсы күндөрү, кандай баягы тартип менен ушундай баягы үстөк пайыздар мамлекет тарабынан төлөнүп берилет. Бул баардык коммерциялык банктарга ошо 7-декабрдан бери берилген ошол алгоритм боюнча. Жана ошондой эле сиз айткан, мисалы, эгерде жарандар ошо кредит алган финанс кредиттик уюмдарына келип арыз берем десе, алардын арыздарын албаса, мисалы, же болбосо кандайдыр маалымат жок деп кандайдыр бир ошо керектүү жумуштарды жасабаса, анда Улуттук банкка кайрылса болот. Анткени бүгүнкү күндө баардык коммерциялык банктар жана ошондой эле финанс кредиттик уюмдар арыздарын, эгерде мүмкүнчүлүгү, жарандын мүмкүнчүлүгү жок болсо банкка келүүгө, электрондук каналдар менен дагы берүүгө, башкача кабыл алууга милдеттүү да. Ошон үчүн эгерде кандайдыр суроолор болсо, албетте, Улуттук банкка кайрылса болот. Биздин ошо коомдук кабылдаманын телефондору биздин сайтта турат жана ошондой эле. Ошо жарандардын укугун коргоо боюнча отдел атайын иштейт жана ошондой эле биздин электрондук адреске дагы, mail.nbkr.kg деген адреске жиберилсе болот. Албетте, мыйзам бузуулар жол берилген болсо, Улуттук банк тарабынан мыйзам чегинде мындай финанс кредиттик уюмдарга чара көрүлөт. Бул дагы жанагы ошо субсидияны туура берүү, туура саноо жана ошондой эле жарандардын баягы карыздарын туура саноо баардык баягы коммерциялык банктар тарабынан алынган милдеттенмеге байланыштуу болот да. Кылыч мырза, айтсаңыз, мисалы, ошол эле финансылык бузуулар каттала турган болсо, ал эми сиздер тараптан кандай чаралар көрүлөт? Арыздар түшүп атабы мүмкүн сиздер тарапка? Мына буга чейин айткандай, токтом 13 ноябрда кабыл алынган күндөн баштап эле Финанс министрлиги Улуттук банк менен тыгыз иштеп, Финанс министрлигинде бир нече жолу жолугушуулар болуп өттү. Бул жолугушууларга биз атайын финансылык кредиттик уюмдун жетекчилерин да чакырдык бир нече жолу. Андан кийин деле мына биз күнүгө ошо финансылык кредиттик уюмдун жетекчилери менен да сүйлөшүп атабыз, тыгыз жумуштарды алып барып атабыз. Мына келишим түздүк деп атабыз. Ошол келишимди биз толугу менен көргөзүп атабыз: финансы кредиттик уюмдар кандай жумуш алып барыш керек, дагы Финансы министрлиги кандай жумуш алып барыш керек деп. Ошо алгоритм дагы чогуу иштелип чыккан. Бул алгоритмди Финансы министрлиги менен Улуттук банк экөө эле иштеп салган жери жок. Муну биз ошо финансылык кредиттик уюмдар менен биргелешип, алар менен кеңешип, ошо алгоритм ошол менен чогуу иштелип чыккан. Алгоритм ошо декабрь айынын башында эле бүт финансылык кредиттик уюмга Улуттук банк аркылуу баарына тең салынган. Азыркы маалда ошол боюнча жумуштар алып барып атабыз. Эми буга чейин, кудай буюрса, эми ушул январь айында толук кандуу акчаларын толугу менен төлөп беребиз. Эми биздин жарандар баягы заявлениясы менен сөзсүз эле түрдө банкка баруу дагы эмеси кереги деле жок. Азыркы маалда биз финансылык эме кредиттик уюмдардын берген маалыматы боюнча WhatsApp менен эле заявленияны алып атышат. Заявлениелерин, эме арыздарын колго жазышат экен да, ошону сүрөткө тартып эле WhatsApp менен ошол эки финансылык кредиттик уюмга салып ийсе деле, ошол эки кабыл деле кабыл алып атышат да. Эми баягы биздин жарандарга болгон жеңилдиктин баары тең азыркы маалда каралып атат. Бул толук мамлекет тарабынан каржыланып атабы же атайын донорлор дагы тартылганбы? Жок, бул толук мамлекет тарабынан каралып атат. Эч кандай донорлордон бул акча, каражат каралган жери жок, бүт мамлекет тарабынан. Бул жерде дагы толуктоо үчүн айтып кетчү нерсе, мисалы, декабрь айында төлөнө турган үстөк пайыздар азыркы учурда, мисалы, жарандар тарабынан төлөнгөн жок да. Мисалы, декабрь, январь, февраль айларында жарандар кредиттин негизги суммасын гана төлөшөт да. Үстөк пайызын болсо, мисалы, 2020-жылдын декабрь айы, ошондой эле 2021-жылдын январь, февраль айларында бул мамлекет тарабынан төлөнөт да. А апрелден баштап график боюнча, мурунку төлөмдөр боюнча төлөнөт да. Бул дагы ошо, анткени азыр көптөгөн биздин жарандар кыйналууда, кредит алгандар дагы төлөмдөрү боюнча, анткени кээ бир ишкерлик бизнестин кээ бир тараптары дагы мындай көптөгөн мындай кыйынчылыктарга жолукту да. Анткени биз, мисалы, Улуттук банк тарабынан ушу март айында эле атайын чечим кабыл алынган да, жанагы жылдырып берүү боюнча. Ошо бүгүнкү күндө биздин ошо коммерциялык банктардан алган маалымат боюнча, ошо 200 000ден ашык кредитке жылдырылып берилип, ошол жалпы жылдырылган кредиттердин саны 80 миллиарддан ашты да. Бул дагы мындай жардам катары болгон да. А бул болсо мамлекет тарабынан ошо кыйналган жарандарга үстөк пайызын кеч берүү боюнча ушундай чечим болгон. Жарандарга бул жакшы нерсе, анткени бизге дагы көптөгөн жарандар кайрылып, ошо жылдырылган кредиттерди дагы төлөй албай калып атабыз, дагы мөөнөтүн жылдырып берүүгө мүмкүнчүлүк барбы деген дагы кайрылуулар болгон да. Ошонун негизинде, мисалы, жанагындай жылдырууларды март айында биз 3 айга чейин деп кабыл алганбыз да, банктарга ушундай рекомендация бергенбиз да. Андан кийин кайра дагы азыркы учурда кайрылган жарандарга банктар негизи мүмкүн болушунча ушундай жылдырууларды бир жылга чейин болуп атат, жарым жылга чейин, баягы ар бир жарандын төлөө мүмкүнчүлүгүнө карапчы. А бул болсо баягы мындай көбү чоң эмес суммадагы кредиттер, ири эмес суммадагы кредиттер болот. Анткени биз айтып атпайбызбы. 673 000 жарандын кредити. Мисалы, эгер банк системасын жана ошондой эле банк эмес финанс кредиттик уюмдар системасын карасак, 850 000ден ашык ушундай кредиттер бар да. Ошонун, мисалы, 673 000и бул мындай зор эле сумма да, көрсөткүч. Ошон үчүн бул дагы ушу мамлекет тарабынан жарандарга көрсөтүлгөн мындай чоң жардам да. Бюджеттин тартыштыгына карабай, ушундай мүмкүнчүлүк таап, ушундай биздин жарандарга жардам берүү катары болуп атат да. Ал эми кээ бир жарандар ушул 100 000 сомго чейин алгандар төлөө мүмкүнчүлүгү бар да. Ал эми бар туруп деле ушул арыз менен кайрылса болобу? Албетте, бул жана токтом менен ошо атайын критерийлер белгиленген да. Бул 100 000 сомго чейинки кредит болуш керек сумма жана ошондой эле 1-октябрга чейин алынган кредит болуш керек да. Мисалы, бүгүнкү күндө коммерциялык банктардын билдирүүлөрү боюнча кээ бир жарандар даже мындай баягы отказ берип атышат да: «Мага кереги жок», мисалы. Өзүм эле төлөө мүмкүнчүлүгүм бар деп. Төлөйм, төлөө мүмкүнчүлүгүм бар. Мындай учурлар дагы бар, анткени бул баягы критерийлер коюлган. Негизи эле бул сумманы мындай ири ишкерлер мындай 100 000 сомго чейин кредит ала албайт, анткени ири ишкерлердин баягы чоң ишкерликке чоң каражат керек, бул ири суммада кредиттер алышат да. А бул негизи мындай баягы орто мүмкүнчүлүгү бар же болбосо мындай өтө эле ошол акчага муктаж болуп алган кредиттер да, биздин баягы баамдоолор, божомол боюнча. Ошон үчүн баягы токтом даярдалып атканда дагы ушундай чечимге келгенбиз да. Ушундай 100 000 сомдук кредиттер бул баягы көбүрөөк сандагы жарандардын кредиттерин баягы камтууга мүмкүнчүлүк берет деген. Кылыч Асекович, мисалы, кээ бир адамдар эки үч кредити бар, ошол эле улуттук валютада алса, кээ бири болсо чет элдик валютада алгандар да бар. Анан алардыкы кандай болуп калат? 100 000 сомго чейин алып алган да, экөө тең эле жанагы катарлаш эле алган кредиттер, бирөө болсо ушул чет элдик валютада алынган, алар кандай каралат? Эми бул баягы токтом даярдап отурганда толук анализ жүргүзүлүп кеткен. Буга чейин мына Улуттук банктын өкүлү айтып кеткендей, биздики баягы 100 000ге чейин алып аткан кредиттер, бул көбүнчөсү баягы потребительский кредит деп коет. Бул биздин баягы жарандар баягы үй бүлөлүк кредитиси эмгек акынын эсебинен гана түзүлүп аткан баягы эмелер, жарандар болуп эсептелет да көбүнчөсүнөн. Анан могу 100 000ге чейинки кредиттер көбүнчөсү эле бул улуттук валюта менен алынган. Анан Улуттук банк менен дагы биз муну сүйлөшүүлөр жүргүзүп кеткенбиз. Чет өлкөлүк валюта менен алган болгону гана 11 жарандын кредити бар экен, ал деле уже төлөө мөөнөтү өтүп калган экен. Айтылып кетпеди, болгону гана бир гана критерий бар: бул эмегечи жарандардын баягы колунда мүмкүнчүлүгү барбы, жокпу деп туруп бөлүнгөн эмес. Бир гана критерий: бул 100 000 сомго чейинки кредит болуш керек да, анан 1-октябрга чейин 2020-жылында алган. Анан бир гана кредит боюнча. Бир гана кредит боюнча деп. Төлөй алат. Төлөй алат деп. Төлөнүлөт. Токтомдо так жазылган да. Анан жаран өзү тандаш керек, кайсы финансылык кредиттик уюмду өзү тандайт дагы, кайсы кредит боюнча аныкын баягы өкмөт тарабынан төлөнүп берет дегенде, ал жаран өзү тандап, өзү колу менен арыз жазып бериш керек. Кайсы кредит боюнча жардам керек болсо, ошол кредит боюнча. Катарлаш алып ала турган болсо. Анан жана биздин алгоритмде дагы бар: эгерде катарлаш кредити болсо, мисалы, арыз жазгандан кийин дагы милдеттенме алыш керек да: мен ушул бир гана кредит боюнча үстөк пайызыма жардам берүү жөнүндө кайрылып атам, бир гана кредит боюнча мага беришиңиздер деп. Бирок баягы акча каражат болгондуктан, бул дагы биз жактан дагы кайра кайра текшерилип, баягы тастыкталгандан кийин биз Каржы министрлигинде мындай уже мындай саналган так сумманы беребиз да. Жанагы 673 000 кредиттин саны азайышы дагы мүмкүн да, анткени параллельный кредиттер дагы болушу мүмкүн анын ичинде. Сиздерге чоң рахмат, ушул өкмөт жеңилдик берген кредиттерди төлөө боюнча маек куруп бергениңиздерге. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, «Иш илгери» программасында Финансы министрлигинин бюджеттик кредиттерди башкаруу мамлекеттик агенттигинин насыялоо бөлүмүнүн башчысы Кылыч Асеков жана Улуттук банктын расмий өкүлү Аида Карабаева студиябызда болду. Биздин каналдан алыстабаңыздар.